Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Дил Мүрөгү коомдук кайрымдуулук фонду менен биргеликте жаркыраган жаз айынын жагымдуу күндөрүндө жаз жыттанган, жашылданган табият койнуна эс алууга келдик. Дайыма иштеп эле жүрө бербестен, эс алууну да билибиз керек. Биздин эс алууну көрүү үчүн биз менен бирге болуңуздар. Дил Мүрөгү коомдук кайрымдуулук фонду Бишкек шаарында жайгашкан жатаканалардын жаштарынын башын бириктирип, тоого эс алууга алып чыгып келди. Ал жерде жөн гана эс алып келбестен, ар кандай интеллектуалдык оюндар, улуттук оюндар, ошондой эле топ оюндар өткөрүлдү. Эс алуунун аягында Дил Мүрөгү коомдук кайрымдуулук фонду жеңүүчүлөргө, интеллектуалдык оюндун жеңүүчүлөрүнө, шахматтын жеңүүчүлөрүнө, ошондой эле топ оюнунун жеңүүчүлөрүнө жана ушул иш чараны, эс алууну уюштурган жалпы жамаатка ыраазычылык кат, грамоталарды тапшыруу аземин уюштурду.